Кээ биркилер айтат да, мен кекире берем, анан менден мындай ачуу даам оозума келе берет, кекирсем тамагым келип кетет деп. Ал эмнеден? Бизде тамак сиңирүү системасында ар бир өзүнүн бөлүгү бар. Кулкун бар, пищевод деп коет орусча, анан кийин ашказан бар, анан 12 ичеги бар, анан ички ичегинин эки бөлүгү бар, илеоцекальный и подвздошный часть тары. Эми мен кыргызчасын неме кылбай калыптым, ошо орусча айтып кете берейин. Анан ал ички ичеги бүткөндөн кийин жоон ичеги кетет, бул поперечно ободочный деп коет. Ушул поперечно ободочный ичеги, жоон ичеги биринчи жогору кетет, андан кийин ашказан түбүнө жатат дагы, анан ылдыйга түшүп туруп, S-образный сигмовидный кишка менен түз ичегиге барып, анан бизде заң чыгып кетет. Эми караңыздар, ушул ар бир бөлүк, ашказан, 12 ичеги, илеум, подвздошный лардын ар бирине өтүп атканда бизде ошол жерде мындай капкакча болот да, сфинктер деп коет. Мынакей, бул жерде бар, мына кулкун менен ашказандын ортосунда, ашказан менен 12 ичегинин ортосунда бар, 12 ичеги менен мына бул жерде бар, караңыздар. Анан ички ичеги бүтүп, жоон ичеги өткөн жерге бар. Ушул сфинктерлер шамалдап калат, сезгенип калат, кызарып, шишип калат. Ушуну сфинктерит дейт. Демек, бул мына кулкундан биз тамакты жутканда эле бул ачылат, көрдүңөрбү? Капкакча ачылат дагы, тамак ашказанга өтүп туруп, анан бул жабылыш керек. Бул кызарып, шишип калган үчүн артка кичине тартылып калат дагы, жаппай калат. Ошондо ашказанга түшкөн тамак иштеп атканда воздух өйдөгө кекирип чыгып кетет. Эми караңыз, эмне үчүн менин оозума мындай ачуу келет дейт. Демек, ашказан менен 12 ичегинин ортосундагы капкакчадагы ашказанга тамак түшкөндө бул жер жабылып туруш керек. Демек, бул жер дагы кызарып, шишип, сфинктерит болуп калган үчүн, бул жер дагы жабылбай калган үчүн, өт артка ашказанга куюп салган үчүн адам зарна боло берет.